Бул каяка, ушул жерге коебу? Бул тротуарга мүмкүн эмес да машина койгонго. Кайтышып кетет. Жүктөөбүз кетет. Мейли, карап тура алам да. Болду, эртелетиңиздер, карап турайын. Бул жака мынакей. Булар деле чарчаптыр да негизинен. Машинанын бүт баардыгы тротуарга, ушул воротанын алдына коюп кете бергенден, машинаны не ставить деп жазып коюптур. Ошондуктан баардык айдоочулар, машинаны токтотордо шашпаңыздар. Ар бир адам адашат, бирок колдон келишинче ар бирибиз өзүбүздү өзүбүз оңдосок, мындай нерселер акырындык менен өзүнөн өзү эле жоголуп кете берет да. Азыр мынакей булар дагы жүк жүктөйбүз деди. Эми кирип алгандан кийин чыгарыш, айтып коюп, көргөзүп коюу биздин милдетибиз. Айдоочу өзү түшүнүп алып чыгып кетиш керек. Устагандан кийин сурамайсызбы? Устаканадан сурадык, жок экен да биякта. Черик бала. Таксыр, кайсы сиздики? Таксыр, мынаны билбейсизби хозяинди? Ролду түздөй бериң эми. Эми бир аз бура бериң, бир аз. Наоборот, наоборот, наоборот. Артыңызда да машина бар. Коё туруңуз эми. Алдыга берип туруп, мына жылды алдыга бериң эми кайрадан. Видеого түшүп каласың, апа. Артта машина бар. Бурали, бурали. О, артын карап койбойсузбу жолду? Жолду карап койсоңуз, чыгып кетет. Айдай бериңиз, айдай бериңиз, айдай бериңиз. Айдай бериңиз. Артыбызга да смело келип туруп койду го. Тартабыз азыр. Бул жака да машина келип туруп калды окшойт. Ассаламу алейкум. Таксыр, кандайсыз? Мына жер тротуарда, тротуарга машина койгонго мүмкүн эмес. Мына жерден бир аз болду күндө. А, болду, мындайраак алып койсоңуз, мына тротуардан жөө жүргүнчүлөр өтөт да. Рахмат. Бул Матиз автоунаасынын ээси азыркы учурда жок болуп атат. Устаканадан сурадык, кошуналардан сурадык. Байланыш номери да жок экен. 805 автоунаасы, Матиз автоунаасы. Эгерде сиз телеканал аркылуу көргөн болсоңуз, мындан кийин сизден сураныч, машинеңизди мондай тротуарга койбоңуз. Азыр эми бул жака баса берели, бул жакта дагы толтура машина басып кетиптир. Мына ак 855 кызыл Матиздерди билбейсизби? Жок. Мына тротуарга турган, токтоп, тура эмес токтоп калган да булар. Жок. Эгерде кокустан көрүп калган болсоңуз, сиз ушуларга айтып коесузбу, сураныч, а? Майра келип көрүп Ооба. калсам. Келип калса, көрүп калсаңыз, айтып койсоңуз, тротуарга мүмкүн эмес экен деп, э? Болду, ооба. Рахмат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул эки Матиз автоунаасындагы ээси жок, байланыш номерлери жок. Бүт жактан сураганга аракет жасадык. Эми ээси көрүлүп калса, сиздерден сураныч, мындан кийин бул жакка койбосоңуздар жакшы болот. Бул жака келсек, дагы бир Матиз автоунаасы. Бунун эч кандай номери дагы, ичинде дагы номери жок. Жөн гана тартып алып келип токтотуп кеткенби, кандай экенин билбейм. Бирок кошуналардан сурадык, эч кимиси билбейт экен. Мунун дагы ээси көргөн болсо, мүмкүн сырттан байкап турат. Бизге караңгы, бирок сөзсүз түрдө көрүп турган болсо, алып койгонго чакырат элек муну. Бул жерде дагы карасаңыздар, өзүңүздөр көрүп тургандай эки машина тосуп калган тротуарда. Ассаламу алейкум. Мына машина сиздерге караштуубу? Кимге караштуу, билбейсиздерби? А тротуарды тосуп калыптыр да бул жагы. Болупту, менин машинам жок. А негизи билбейсизби дейм да. Бул жакта, байкечи, ким бар? Көрүп, бул жака кирип кетти. Азыр Мерседес автоунаасы, 203 дейт номери. Бул жакта жигиттин аты ким эле, айтып коесузбу сиз? Негизинен биздин максатыбыз көрсөтүп коюу болуп саналат. Ошондуктан көрсөтүп, жөн эле көрсөтүп койбостон, ар бир айдоочуну дагы бир жол эрежесин сактаганга жана ушундай тротуарга туура эмес токтотпогонго чакырабыз. Ошондуктан сиздерден, баарыңыздардан сураныч, жолдо жүргөндө ушул эң негизгиси жол эрежесин сактайлы баарыбыз биргеликте, албетте. Анан могул автоунаанын ээси жок деди бул жактан. Бул жагы больница болуп кетет, ал жакта жок болсо керек. Ошондуктан бияктан сурап көрөйүнчү. Но билбейсизби хозяинин? Бул жакта да билбейт экен. Мынакей, 967 203 автоунаалары ээлери, көрүп турган болсоңуздар, сиздерден сураныч, мындан кийин бул тротуарды тоспоңуздар.